Мен бир гана иммунитетим бар, мен тазалыгым. Мен көп жылдан бери бул комментарийди угуп келдим. Акыркы жылдары ошол эле Бакиевдин учурунда 2005-тен 2010 жылдары, андан кийин болсо мына мен жумуштан кеткенден кийин колдон келишинче аракет издешти, аракет кылышты. Кандайдыр бир себеп менен бир иш козгоппу же болбосо башка жагынан айыптаппы бул кишини баягы өчүн алам деген аракеттер болду. Бирок бунун аягы эчтеке менен бүткөн жок, себеби мен тазамын. Эртең мындай бир жалган болуп калат, калпыбыз чыгып калат деген чочулуу болчу беле сизде? Көпчүлүгү атка минерлер, ошо биздин арабызда жүргөндөр байлык менен бийлик топтоштур. Мен болсо душман топтоптур. Себеби мен эч качан ошол саясий элита менен өзлөрүн мактанып айтып атышпайбы, элита деп. Ошол саясий элита менен макулдашууга же соодалашууга барган эмесмин. Садыр Жапаров менен эч качан жолуккан да эмесмин, сүйлөшкөн да эмесмин, учурашкан да эмесмин. Биздин колубузда соттун чечими бар эле. Соттун чечими бар эле. Ал киши эгерде Кыргызстанга кайтып келсе, сөзсүз камалыш керек деген. Ошол чек арада турганда ал киши ойлонуп 1-2 саат ошол жерде туруп, андан кийин чечим кабыл алды бияка киргенде. Амансыздарбы, Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Назарыңыздарда кайрадан саясий коктейль берүүсүнүн жаңы чыгарылышы. Бул берүүнүн алкагында салмактуу саясатчылардан тартып, заманбап хайпчыларга чейин сырдашабыз, ыйлашабыз, балким чырдашып да кетебиз. Мына бүгүнкү берүүнүн коногу УКМКнын мурдагы төрагасы, учурда Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына ат салышам деп КШКга арыз берген жарандардын бири Абдил Сегизбаев жана мен Шайста Шатманова. Абдил ага, студиябызга кош келдиңиз, саламатсызбы? Чакырганыңарга рахмат, саламатсыздарбы. Сиз ошо 2018-жылдын 7-апрелинде кеттирсиз УКМКдан да. Анан ошондон бери сиз тууралуу көп жоромолдор айтылды сыртыңызданчы. Бирок эч бир жерде үн катпай келдиңиз, анан ошо жымжырттыкты эмне үчүн бузууга туура келди? Себеби эмне болду? Азыр сиз чыгып атасыз. Туура айтып кеттиңер. Кеткенде ошо атайын ырымдап 7-апрелде кеткем, 18-жылы. Себеби 7-апрель 10-жылы ошол эл революция кылганда биз дагы биринчи жолу ошо площадьтан баарыбыз ошол окуяларга күбө болгонбуз, абдан сүйүнгөнбүз. Андан кийин мен кеткен себеби да ошол болду. Көп учурларда сурап калышат, эмне үчүн кеттиңиз деп. Мен ошол учурда өзүм түшүнүп калдым, кайсы жол менен Кыргызстан баратканын, кандай жыйынтыкка жетерин. Анан мен өзүмдүн миссиямды, өзүмдүн ишимди ошол ГКМБД УКМКда аткарганымды толук түшүндүм. Ошондуктан чечим кабыл алдым. Мындан ары эми өз алдынча саясатчыбы же болбосо жөнөкөй жаран катарыбы, бирок саясаттан ошол учурда кеткенге чечим кабыл алдым да. Эми чындыгында бул кадамга барган себеби абдан ойлонуп туруп бул кадамга бардык. Бул абдан жоопкерчиликтүү кадам. Буга бир нече себеп болду. Биринчи себеп азыркы абалды, мамлекетибиздин абалын, кандай жолго түшүп баратканыбызды, кандай адамдар бийликке келатканын көрүп, мен дагы жөн отура алган жокмун. Өзүмдүн пикиримди, өзүмдүн оюмду, өзүмдө болгон маалыматты элге жеткирүүгө милдеттүү деп таптым. Бул бир. Экинчиси болсо көп ар кандай сөздөр пайда болду. Ошол сөздөргө да жооп бергенге убакыт келди. Бул экинчиси. Үчүнчүсү болсо, мен ойлойм, эртеби кечпи ар бир адам өзүнүн мекенин астында дагы карызын бериш керек экен. Мен азыр 47 жаштамын. Буга чейин ушул мекеним, ушул элим мени ушул даражага жеткизди. Билим берди, окутту, чокутту, тажрыйба топтодук. Ошонун баарын эске алып, азыр элге карызыбызды берген учур келди. Мен колдон келишинче, Кудай буйруп, эгерде ийгиликке жетсек, мен колдон келишинче ошол тажрыйбама таянып, билиме таянып,
Кыргызстанды бутка тургузганга мындан ары дагы бир жакшы ийгиликтерге жеткиргенге аракеттенем. Соц тармактарда мындай кеп жүрүп атат. Азыр Адил Сегизбаев жана анын командасында бир нече адамга жакынкы күндөрү кылмыш иши козголот. Мына ушул себептен улам Сегизбаев жана жымжыртыкты бузуп президенттик жарышка барам деп белсенди. Себеби убактылуу иммунитет алыш керек депчи. Бул боюнча сиздин комментарий кандай? Мен бир гана иммунитетим бар, менин тазалыгым. Мен көп жылдан бери бул комментарийди угуп келдим. Акыркы жылдары ошол эле Бакиевдин учурунда 2005-тен 2010 андан кийин болсо мына мен жумуштан кеткенден кийин колдон келишинче аракет издешти, аракет кылышты. Кандайдыр бир себеп менен бир иш козгоппу же болбосо башка жагынан айыптаппы бул кишини баягы өчүн алам деген аракеттер болду. Бирок бунун аягы эчтеке менен бүткөн жок, себеби мен тазамын. Мен мына көп президенттер менен иштештим. Аскар Акаев менен иштештим. Алмазбек Шаршенович Атамбаев менен иштештим. 3-4 ай Жээнбеков Сооронбай менен иштештим. Мен ар бирөөнүн алдында жүзүм жарык. Мен ал кишилер койгон кызматтарда өзүмдүн тийиштүү милдеттерин так жана таза аткарып бергем. Эң негизгиси мен элдин астында жүзүм жарык. Ошондуктан андай сөздөр боло берет. Бирок мен эчтекеден коркуп же болбосо үркүп, бирдемеден качып, анан кийин момда иммунитетке ээ болоюн деген ой жок. Андай даже эч качан ой болгон эмес. Садыр Жапаров менен мамилеңиз кандай? Садыр Жапаров менен эч качан жолуккан да эмесмин, сүйлөшкөн да эмесмин, учурашкан да эмеспиз. Бир гана нерсе, Садыр Жапаров 17-жылы Кыргызстанга кирип келем дегенде бизде маалымат бар болчу, кирип келем деп даярданып атат деп. Биздин колубузда соттун чечими бар эле. Соттун чечими бар эле. Ал киши эгерде Кыргызстанга кайтып келсе, сөзсүз камалыш керек деген. Бул чечим 12-жылы билесиңер, баягы Караколдогу окуялар боюнча сот болгон. Ал жерде негизги күбө катары Каптагаевдер жана башка адамдар болгон. Ошол соттун чечими биздин колубузда бар эле. Мага маалымат түшкөндө мен Садыр Жапаровго ошол адамдар аркылуу айттырдым. Эртең бүрсүгүнү билсин, кандай кадам карап атканын билсин, бияка келсе камалат деген маалымат берилген ал кишиге. Ошол чек арада турганда ал киши ойлонуп 1-2 саат ошол жерде туруп, андан кийин чечим кабыл алды бияка киргенде. Эми мен айтып отурсам сөз көп. Бул жерде ал киши эмнеге киргенин, анын аркасында ким турганын, ким буйрук бергенин, анын баары тең бизге белгилүү болчу. Ошону айтканга убакыт келе элек деп ойлойсузбу азыр? Азыр ойлойм, убакыт келди. Мен ошонун баары тең шайлоо учурунда айтып берейин деп, ачыкка чыгарып берейин деп атам. Азыр эми баягы юристтер айтып атышат, мүмкүн шайлоого чейин, баягы кампания башталганга чейин болбойт деп. Бирок шайлоодо мен элге баарын тең ачык эле айтып берем. Ошол күнү 17-жылы аябай көп жооntоп тарапташтары күттү ал кишини да. СМИ катары бизде абар болчу ал жерде. Анан ошо чек ара өткөлүнөн эле УКМК кармап кетти ал кишини. Эл менен жолугуп алган жок да ошол учурда. Анан анын адвокаты Шарабидин Токтосунов УКМК ал кишини кармоодо аябай көп процедураларды одоно мыйзам бузду деп чыккан. Сиздин комментарий кандай ал боюнча? Эми эгерде мыйзам бузулса, сотко кайрылсын, сот аркылуу чечилсин. Соттун чечими болмоюнча мен кандай бузулуу болгонун тең уга элекмин. Мага мисалы түзмө-түз кайрыла элек. Эгер сот болсо, соттон аныктасак болот. Бирок УКМК өз милдетин аткарган. Дестабилизация, ал учурда дестабилизация кылганга аракет кылган адамдар көп болгон. Анын ичинде Садыр Жапаров да болгон. Эгерде андай кадамды кабыл болсок, анда 17-жылы эле биз Кыргызстанда тынчтыкты, бейпилдикти сактай албайт элек. Сиз 2014-жылы УКМКга бардыңыз, ошондон 18-жылга чейин иштедиңиз. 4 жылдын аралыгында 3 жылы жетекчи катары, төрага катары иштедиңиз. 2 жылы. Анан ошол учурда жарандык коом тарабынан, оппозиция тарабынан УКМКнын дарегине аябай көп сындар айтылды да.
Сиз ошол УКМК саясаттагы гиганттардын арасындагы тиреште мындай бир курал болуп калды деп ойлобойсузбу? Бийликтин саясий гана заказдарын аткарып калды деп ойлобойсузбу ошол учурда? Эми мен 14-жылы УКМКга баратканда түшүнүп турдум. Алдыда көп милдеттер аткарыш керек экен. Эми көп учурларда биз баягы сырткы саясатка аралашкан окуяларды гана эске алабыз да. Бирок анын аркасында толгон токой башка иштер жүрүп атты. Ошол эле 14-жылы мына эсиңизде болсо, жылына 1200-1300 митинг жүрчү. Жылына. Ири митингдерди эске алганда. Эч кандай стабильность жөнүндө, туруктуулук жөнүндө даже сөз жок болчу ал учурда. 17-жылы ошол мисалы салыштырсак, Кыргызстанда болгону бир 30-40 митинг жүргөн жылына. Башкача айтканда, ошо стабилдештирүүгө колдон келген аракет жасадык. Экинчиси, азыр көп айтышат, ошол коррупция боюнча күрөш азыр эле жүрүп атат. Ошол учурда 16-17 жылы биз бюджетке 3,5 миллиард сом жанагы урдалган акчаны кайтарып бергенбиз. Аны эч кимге айткан эмеспиз. Көп учурларда азыр мына бир 200, 300, 400 миллионго турса эле баарын эле даңазалап мактанышпайбы? Бирок ошол иштеп турган 3,5 миллиард сом ошол эле ГТС, ошол эле ГНС, башка тармактарда урдалган акчалардын баарын тең биз бюджетке кайтарып бергенбиз. Ошол акчанын 25% кайра мыйзам боюнча ГКМБ кайрылып келчү. Ошол акчанын эсебинен мисалы 800дөн ашык турак жай, квартиралар салып бердик сотрудниктерге. Бир эки таластан чүйдөн областык управлениялар салып бердик. Пансионатын оңдоп бердик. Больницаларын оңдоп бердик. Айлыктарын көтөрүп бердик. Бир 17 миллион долларга курал, бронетехника жана башка керектүүчү нерселерди алып бердик. Бунун баардыгы тең четте калды да, бир гана нерсе ошо көп учурларда саясатчылардын сөзү менен баягы саясий куугунтук башка нерселер айтылып калды. Саясий куугунтук деген бул эмне? Шайыста мына мисалы советтөрүн айтсак, баягы репрессияда көп айтат эмеспи? Репрессияга ошол эле Сахаров, мисалы, академик Сахаров. Водородный бомбаны ойлоп чыккан академик Сахаров. Ошол эле Туполев, эң чоң самолетторду курган Туполев. Королёв, космоска ракеталар жөнөткөн Королёв. Ошол эле Солженицын, Нобелевский премиянын лауреаты. Мына ошолорду репрессияда атаса болот. Менин учурумда бир белгилүү жазуучу, же болбосо Кыргызстанга эмгек сиңирген мугалим, врач же башка бир ушундай бир саясаттан алыс болгон адамдар куугунтукка алындыбы? Алынган жок. Менин учурумда куугунтук алынган баягы 30 жылдан бери күрөштүн оюнчулары деп атасыз. 30 жылдан бери Кыргызстандын элинин экономикасын мите курттой болуп сорп келген адамдар болду. Себеби алардын бир гана жолу бар, ошо саясий жол менен кайра бийликке келүү. Мен чындыгын айтайын, көп учурларда сурап калышат, сиз ошо көп кишилерге душман боло алдыңыз деп. Ооба, мен ачык эле айтайын, ошол эле Атамбаевдин учурунда, мүмкүн Акаевдин учурунда көпчүлүгү атка минерлер. Ошо биздин арабызда жүргөндөр байлык менен бийлик топтоштур. Мен болсо душман топтоптур. Себеби мен эч качан ошол саясий элита менен өзлөрүн мактан айтышпай, элита деп. Ошол саясий элита менен макулдашууга же соодалашууга барган эмесмин. Мага деле учурунда бир топ саясатчылар келген. Бизге тийишпе. Мага сөз сүйлөбө. Сага парламенттен колдоо кылып берели, же болбосо акчалай жардам берели. Биздин кыргыз саясатынын трагедиясы ушундай да, ушунда. Соодалашууда. Ким келбесин? Биринчи кезекте ошол саясий элита келет да соодалашууга барышат. Соодалашкандан кийин ким келбесин? Президент болобу, премьер-министр болобу, башка силовой структуралардын жетекчилери болобу. Булар кишенделип калат, буту дагы, колу дагы, тили дагы байланып калат. Эчтеке деп айта албайт, эч кандай өзгөртүү кыла албайт. Эгерде ошол элита менен соодалашуу барбасаң, сен элитанын өкүлдөрүнө эмес, жалпы элитага каршы душман болуп калат экенсиң. Бардыгы тең олигарх. Ар бирөөнүндө ОПГ структуралары бар.
ар бирөөнүндө медийный структуралар бар, ар бирөөнүндө блогерлер бар. Эгерде бирөөсү менен макулдашпасаң, баардыгы сага душман болот экен. Ошондуктан жанагындай сөздөр чыгып атат да, сөздөр чыгып атат. Эми мен фамилияларын айтпай эле коеюн. Бирок карап көрсөңөр тизмесин. Ошол Кыргызстанга жакшылык алып келген бирөөсү бар бекен? Ошол тизмеде. Баары эле күпүлдөшөт. Бирок ошолор мисалы ойлойт элем ошо күпүлдөрдүн астына моралдык жоопкерчиликти сезсе, ошол эле июнь окуясы боюнча моралдык жоопкерчилик сезсе, ошол эле 90-жылдары кыргыз айыл чарбасын талкалаган үчүн жоопкерчилик сезсе, башка нерселер боюнча жоопкерчилик сезсе, анан кайра эле келип өзүнүн баягы күнөөсүн билбей эле анан саясатка туура эмес жолго түшүп алып, эгерде жоопко тартылса мен куугунтуктап атат деген сөз туура эмес да, менин түшүнүгүм боюнча. Мүмкүн эми алардын түшүнүгү башкачардыр. Эгер сизге азыр каршы кайсы бир аракеттер башталса, сиз аны мындай жөндүү деп эле кабыл аласыз, саясий куугунтук деп кабыл албайсыз. Азыркы моундай неме сиздин сөздөрдөн, сиздин иш аракеттерден кийин деп атам да. Эми мындай да, эгерде чындык сенин аркаңда чындык болсо, эмнеден коркосуң? Куугунтуктайбы, камайбы, эртеби кечпи чындык чыгат. Жанагы жакшы сөз бар эмеспи? Эгерде чындыкты сүйлөсөң, сен эчтеке жөнүндө эстебешиң керек депчи, мурункуну эстебей эле коюшуң керек. Эгерде калп айтсаң, анда мурун кандай айттым элем деп эстеп турушуң керек. Эстеп жүрүш керек. Мен чындыкты айтып атам. Ошондуктан мен эчтекеден коркпойм дагы, мурункуну эстейм да келбейт. Азыр эми элдин астында менин да бир миссиям ушул президентке чыккан эл ойгонсун деп атам да. Көп учурларда биз баягы кур сөз, кур намыс калтырып атабыз. Эл ойгонсун, көрсүн. Кыргызстан кайсы жакка баратат? Ким ошол Кыргызстанды азыр туңгуюкка жетелеп баратат? Келечегибиз кандай болот? Эми көп учурларда бизге мээбизге куюп койгондо Кыргызстан жакыр мамлекет депчи. Мен акыркы жылдары эми 4 жыл УКМКда иштедим. Биринчи төрагасынын орун басары болуп, кийин төрага болуп. Кыргызстан абдан бай өлкө. Абдан бай өлкө. Ушунчалык көп байлыгыбыз бар. Жерде дагы, экономикабызда дагы көптөгөн байлыктар. Бирок ошол байлыктардын баары тең бир 150 чөнтөккө кетип атат. 150 чөнтөккө кетип атат. Батпай калды чөнтөгүнө. Батпай калып, Кыргызстандан мүлк албай, Дубайдан, Латинский Америкадан, Европадан, биздин СНГ өлкөлөрдөн, ошол жерден алып атышат. Чөнтөк каяка акчаларын кетире албай, жакыр элдер, багыштар азыр элибиз болсо, ошол мына азыр кыштын суугунда көмүр ала албай, светти төлөй албай кыйналып атышат. Алар болсо элита, биздин элита. Акчаны баягыдай эле кетип атат. Азыр деле ошондой болот. Мисалы, Аскар Акаевичтин жанында жүргөн адамдар азыр мына карасам, мына жаңы келген бийликтин жанында жүрүшөт. Ошолор эле адамдар. Бул жерде мындай да, мен келдим дегенден кийин эле алар тиешелүү чемодандарын көтөрүп алып эле чукуп барышат. Мына шайлоонго жардам берейин, мен мынча электорат алып берейин. Мага тийишпе, мен мындай бизнесим бар. Мына могу жерде мен оокат кылып атам, мен кийин сага колдоп берем. Макул дегенден кийин эле бүттү. Ал киши ошол кишилердин заложниги болуп калды да, барымтага түшүп калды. Башкача айтканда, ошол жолу менен кетип атабыз. Карап көрсөң. Ошон үчүн Сооронбай Жээнбеков жана антип сөгүнүп, ыйлактап кетем деп. Эми Жээнбеков бул тарых. Жээнбеков жөнүндө айткан сөздү башкалар жөнүндө эле айтсак болот. Мен мисалы Жээнбековго азыр тебелеп тепсегим да келбейт. Ал жөнүндө айткым да келбейт. Учурунда ар кандай сөздөр болду. Мен билем эми бийликтин уруксаты жок, каралоо компаниясы деле болмок эмес. Учурунда баягы Белис боюнча, башка иштер боюнча парламент көтөрүлгөндө мен билгем андан ким команда берип атат, кандай болуп атат деп. Бирок эми ал бийликтен кеткенден кийин мен аны жыгылганды теппейт кылайын деп атасыз. Жыгылганды теп келбейт, эми жакшы жаман деп айткым келбейт. Бирок алар деле ошол жолго түшкөн. Ошол жолдун жыйынтыгы ушул болду. Аягы 3 жыл мурун эле мен сезгем. 3 жыл мурун эле сезгем, жумуштан кеткендин себеби ошол болду. Өзүңүз кеттиңиз беле же кетириштиби жумуштан? Эми азыр айтып отурсак, ал жерде ситуация мындай болгон. Эки достун ортосунда тирешүү күчөгөн. Эми Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы түздөн түз президентке баш ийет. Бирок мен моралдык жагын
түшүнүп атасыңар. Мен Атамбаевди сата алган жокмун. И саттым да келбейт. Кийинчерээк мамилебиз дагы солтундай түштү. Жолуккан сайын башкача мамиле болгонсуду. Бирок бир моментте Сооронбай Жээнбеков чакырып мага эми сен ГКМБден акырын башка жумушка кетишиң керек. Мисалы өкмөт башкарып бер деген сунуш болгон. Абылгазиев менен бирге чакырып, Абылгазиев аппарат жетекчиси болсун, сен премьер-министр бол деп сунуштаган. Эми азыр ачык айтсак болот. Бирок мен түшүнүп турдум, ал сунуштун аркасында бир талап турду. Ал баягы Атамбаевден баш тарт деген сөз болду. 2-3 күндөн кийин мен жоом арыз түрүндө алып келдим. Себеби ооба, ар бир саясатчы кечөөнү мына Жээнбеков, Равшан Жээнбеков айтып атпайбы, ар бир саясатчы бийик кызматтарга барганга аракеттен деп. Мүмкүн менде деле болгондур андай. Бирок ал кызматка келүүнүн баасы адамдык сапаттарга туш келбеген бааны айтышты. Мен арызымды жаздым, айттым, өзүм үчүн түшүндүм. Эгерде премьер болсоң болот чыгарсың. Bir жылга, 2 жылга. Бирок саткын деген сөз түбөлүккө калат. Мен саткын болгум келген жок. Ошондуктан мен арызымды жазып кетип калдым. Эми ал учурда Атамбаевка да айттым. Көп каталар кетти, көп кемчиликтер кетти. Мүмкүн ошол тирешүүнүн себепкерчилиги дагы баарыбыздын мойнубузда болду. Бирок экөөнүн ортосундагы тирешүү элди кыйнап койду да, мындайча айтканда. Тирешүүсү элдин тагдырына да таасир этип койду, мамлекетибиздин тагдырына таасир этип койду. Бул абдан чоң жаңылыш болуп калды эки саясатчынын ортосунда. Мен эми күнөөлөбөйм, тарых өзү көрсөтөт чыгар. Саясатчылар жөнүндө айтып калдыңыз, жана ар бири жана генерал болгусу келет ар бир жоокер дегендейчи. 2017 жылы президенттик шайлоонун алдында Атамбаевдин командасы эң кеч чыгарды да өзүнүн талапкерин. Тегерегинде ошол учурда аябай көп сөз кеп жүрдү. Талапкер катары чыгат деген адамдардын катарында Чыныбай Турсунбеков каза болуп калды, агабыз Сапар Исаков, анан сиздин атыңыз аябай көп айтылган болчу да. Анан ошондой бир Атамбаевка карата таарынч калды эле сизде ошол маалда талапкер катары чыкпай калганыңызга? Мен ачык эле айтайын, мен эч качан кызмат сураган эмесмин. Эгерде сунуштар болсо, мен ага мындай бир буйрук нерсе, эгерде буйрса болот, буйрубаса болбойт деген мамиле кылгам. Сунуштар болгон ар кандай. Атамбаев тарабынан да, башка жагынан да. Мен мисал келтирсем, ошол эле УКМКга баратканда 14-жылы Атамбаев 2 жолу чакырды. 2 жолу чакырып, ушу аналитика тармагы, талдоо тармагы кичине аксап атат. Ошол жактан барып оңдош керек дегенде мен абдан каршы чыккам. Андан кийин ал киши сураган, эмне үчүн каршы чыгып атасың десе, мен айткам, мен Солженицдин китебин көп окуп койуп турмун. Мындай бир баягы жазага тарткан органдарга иштегим келбейт. Андан кийин күлүп баары бир жөнөттү. Кийинчерээк дагы төрага катары өзүнүн жарлыгы менен койгондо дагы мен алмашканча 2-3 жыл айткам, ойлонуп көрүңүз. Мүмкүн башка бир талапкерлер бар, мүмкүн башкалар да койбосо деп. Мен буга мындай бир баягы кызмат кылып эч качан аракет кылган эмесмин. Бирок берген кызматын абдан таза, андан кийин ийне жибине чейин таза жашынакай кылып иштеп берүүгө аракет кылчумун. Белизгейт жөнүндө сөз кылып калдыңыз. Ошол Атамекен фракциясында, ошол кездеги парламенттеги Текебаев, Салянова, Шыкмаматов жана УКМКнын ортосунда аябай кандай чоң мындай бир чуулгандуу окуя болгон да. Анан ошол окуя жарыяланганда эле элде мындай бир бүдөмдүк ойлор жаралган. Бул деген УКМКнын шоусу, бул куру доомат дегендей сөздөр басымдуу болчу да ошол маалда элечи. Эртең мындай бир жалган болуп калат, калпыбыз чыгып калат деген чочулуу болчу эле сизде? Мен ачык эле айтайын, эми бул Белизден кийин, Белизден чыккан документтер болчу, кийин Белизгейт деп коюшту. Бул окуя боюнча
эң негизги максаты ошол ситуация менен колдонуп УКМКны же болбосо төрагасынбы мындай бир каралоо аракети болду деп эсептейм. Бийлик тарабынанбы же оппозиция түп тарабынан? тамыры мындай болду да. Көп суроо болуп атпайбы? Ошол документтер каяктан чыкты деп. Мен азыр ачык айтсам болот болуш керек. Буга чейин айткан эмесмин. Бул документтерди президент Атамбаевка алып келип ошол чыштап кетишкен да. Чыштап кетишкен. Мына документтер бар экен, карап көргүлө деп. Президент Атамбаев чакырып мага 3 күн берип, онун карап көрчү. Бул чын бекен, калп бекен, эмне негизи бар экен, жок бекен. Андан кийин ал документтерди алып биз УКМКга алып келип, бир сыра карап чыгып, ал жерде жазылып турат. 2010 жылы 100% Максим Бакиевке таандык Мегаком компаниясы эмнегедир экиге бөлүнүптүр. Бир бөлүгү улутташтырылыптыр. 49%. 51% болсо белгисиз инвестордун мүлкү деп калтырылып калыптыр. Анан ушул документте жазылып жүрөт. Эгерде кимдир бирөө ушул 51%ты сатканга жардам берсе, эгерде ошобай юридикалык иштердин баардыгын бүтүрүп берсе, анан кийин мурунку ээсине, башкача айтканда Максим Бакиевдин тегерегиндегилерге каттатып, анан сатып бергенге жардам берсе, өзүнүн кызыкчылыгын алат деп, үлүштөрүн алат деп жазылып жүрөт. Эң негизги маалымат ошол. Анан жумушка УКМКга ал документтерди алып келдик. Алып келип карасак, чындыгында 10 жылы 100% Максим Бакиевке таандык Мегакомду экиге бөлүштүр. 49% мамлекетке улутташтырылыптыр, 50% жанагындай болуп калып калыптыр. Бул бир. Экинчисин карасак, 2011 жылы күзүндө, бул жанагы документтер 12 жыл чыгып атпайбы? 11 жыл күзүндө Министерство госимущества, мамлекеттик мулк министрлиги конкурс жарыялаптыр. Ал жерге тизмеге Мегаком киргизиптир. 49%ды сатабыз деп Мегаком киргизиптир. Эми 49% сатылганда 51% сатылат деп белгилүү нерсе. Ал уюштуруп конкурс жарыялаптыр. Бир этапы чындык болуп чыгат. Экинчи этабын карасак, ошол 11 жылдын ноябрынан баштап 12 жылдын январына чейин бир нече соттор жүрүптүр. Ал соттордун негизинде бир бөлүгү Сергей Сукало деген Максим Бакиевдин жан жоокөрүнө өтүптүр соттун чечимдери менен. Биринчи инстанция, экинчи инстанция, Верховный жогорку соттун чечими менен ошол кишиге өткөрүлүп бериптир. Экинчи этабы аткарылды. Үчүнчү этабы мамлекеттик каттоодон өтүптүр. Ошол Сергей Сукало компаниясы, Эрменто ресурсы деген компаниясына Мегакомдун бир бөлүгү катталыптыр. Бул үчүнчү этабы өтөт. Жана кагаздар жазылган үчүнчү этап. Төртүнчү этабы инвесторду издөө этабы, анан алар менен сүйлөшүү жүргүзүү. Төртүнчү этабында карасак, Телесонерден швед компаниясы келиптир. Ошо Мегакомду 350 миллионго сатып алам деп. Ал жерде өкмөт деңгээлде сүйлөшүүлөр жүрүп атыптыр. Макулдашып, ошол швед телеком компания экен ал дагы. Ошол сатып алам деп макулдашуу жүргүзүп, эми мындай бир чечимге кабыл алганга чейин барыптыр да. Бул болсо төртүнчү этап. Башкача айтканда, ошол документтерди алсак, документте жазылган кадамдардын бардыгы иш жүзүндө жүрүптүр. 11 жыл, 12 жыл. Кийин ал жанагы сатып алам деген сотовый компания, Телесонерден швед компаниясы эмнегедир соттордон чочулап, баягы түпкүлүгү чыр экен деп анан баш тартып, анан кийин ошол Узбекистандан сотовый компания сатып алган экен. Эми белгилүү болгондой, ошол кийин сот болду. Көрсө ошол учурда Узбекистанды башкарып турган үйбле бар эмес беле, Гүлнара Каримовага $550 миллион пара берди деген айып менен ал компания, швед компаниясына айып коюлду кийин Европейский сотто. Бияктан кетип, анан ошол жака барган экен.
Эми ошонун баарын тең көргөндөн кийин мен президент Атамбаевка 3 күндөн кийин ошол документтерди алып келип бердим. Урматтуу президент, бул жерде кагаз жана сиз берген кагаз ушундай экен. Биз бир гана нерсе эми бул аныкпы, чынбы калп айта албайбыз, бирок ичинде жазылган нерселердин баары тең, талаптардын баары тең. Иш жүзүндө аткарылыптыр, иш жүзүндө болуптур деп мен өткөрүп бердим президент Атамбаевка. Эртеси күнү ал президент менен жолугушууну ошо пресс-служба тартып атты эле. Эртеси күнү парламентке чакырып калышты мени. Мен өзүм барган жокмун. Парламентке мени чакырышты. Мен ошону баса белгилеп кетейин. Ошол жерден ар кандай сөздөр болду. Мен жооп бердим. Ооба, бизге ушул кагаз түшкөн. Биз аны карап чыгып атабыз. Текшериш керек. Мен эч кимди айыптабайм, күнөөлөбөйм. Бирок текшерүү жүрүп атат деп мен ошол жерде позициямды айттым. Адатта Атамбаев менен жолугушуулар, президент менен жолугушуулар стандарттуу түрдө бир мындай немеден ракурстан тартылат да, сүрөттөрчү. Ошол жерде мен журналист катары менин көңүлүм бөлүнгөнү, президент отурганда фотограф анын далысына өтүп туруп, жана кагазды тартып сүрөткөнчү. Релиздерде эч кимдин аты аталган жок, бирок кагазда 3 депутаттын фамилиясы турат да. Демек, ошо президенттин командасында ошо 3 фамилиянын аты элге жайылсын деген аракет болгон да. Мен ачык эле айтайын, мен ошол жанагы маалыматты таратууга каршы болгом. Ал жерде ошол тарткан балдар жүргөн. Мисалы, президент менен сүйлөшүп атканда, президенттин аркасында камера турса, аны мындай тарт, тигиндей тарт деген менде укугум жок болчу ал учурда. Мен УКМКнын төрагасы болчумун. Мен президентке өз милдетимди аткарып, 3 күндө топтогон маалыматымды бердим. Бирок эч кандай ооз-эки бирөөнү айыптап же болбосо бирөөнү күнөөлөгөн жокмун ал жерде. Анан тартылган боюнча ал жерде ошо тарткан балдар бар. Ошол эле камера көтөргөн балдар, ошо пресс-службада уюштурган балдар. Ошолордон сураш керек. Эмне үчүн тартылды, кандай болуп тартылды. Мен үчүн дагы таң калыштуу болду ал эл арасында жайылып кеткеничи. Себеби ал материал такташ керек эле. Дагы бир жолу иликтеш керек эле. Андан кийин жыйынтыгын чыгарыш керек эле. Кийин бунун бардыгы парламентте талкуу болгондон кийин бизден бул иликтөөнү башкы прокуратурага өткөзүп беришти. Себеби УКМКнын төрагасы кызыктар болуп калды. Жана конфликттин бир тарабы болуп калды. Эми калыс болсун деп президенттин чечими менен бул иликтөөсү башкы прокуратура өткөзүп берген. Мен расмий түрдө кат менен жөнөткөм. Документтерди. Ошон үчүн тиги УКМКда документ жок болуп чыктı. Сиз кызматтан кеткенден кийин элиз боюнча документтер жок деп. Эми бул жерде мындай да, парламент УКМКнын иш процедурасын, табиятын түшүнө бербейт да. УКМКга кат жүзүндө почта менен маалымат келет, бирок бардык маалымат почта менен келбейт. Кээ бирде башка жолдор менен келет. Мисалы, бул жолу администрация президентадан келди. Келип, алып келип, анан кийин ошо талкууладык. Бирок генералдык башкы прокуратура өткөзүп берип аткан. Биз расмий кагаз менен, кат менен жөнөтүп атабыз. Эми бул депутаттардын баягы УКМКнын иш процесси боюнча толук маалыматы жоктугунан болду да, ал суроолор. УКМКдагы неме эң жанагы кыргыздардын ошол эле жана 150 кишини коркуткан жер ал жана коррупцияга каршы күрөшүүчү кызмат да. Анан ошол нерсени президенттин указы менен эле түзүлүп калган, бул мыйзамсыз деген нерсе келатат да көптөн беричи. Сиздин оюңузча кандай? АКС боюнча сөз болот, антикоррупциялык служба боюнча. АКС учурунда туура түзүлгөн. Себеби ошол 11 жылы Бакиев кеткенден кийин, андан кийин баягы убактылуу өкмөт учурунда ар бир күч структураларын
устуккандай болуп эле бөлүп кетишпеди. Генералды башкы прокуратура бир жакты жактап кетти, Финполиция болсо башка жакты жактап кетти. Анан УКМКга мындай бир туруктуу структура керек эле. Ошонун баарын тең иретке келтирген. Себеби калыс болгон бир маалымат болбой калды да. Учурунда түзүлгөнү туура болгон. Бирок кийин байкасам ал дагы структура коррупцияга аралашып кеткен элементтер болгон. Аны ачык эле айтайлы болгон. Биз иштеп атканда АКСти тазалаганга аракет кылдык. Мен бир нерсени айтайын, төрага алып келсем, биринчи эле күнү бир 20 чакты атка менер чалды. Эң жогорку деңгээлде жүргөн депутаттар башкалар куттукташат, сүйлөшөт. Анан бир гана нерсе, менин балам бар эле, иним бар эле, колдоп кой, тийбей кой. Карасам көбү АКСте, Бишкекте, борбордук аппаратта. Анан ойлонон эртеси күнү жартысын жумуштан кетирдик. Жартысын болсо региондорго жөнөттүк. Себеби эгерде УКМКнын кызматкери кандайдыр бир саясий күчтөр менен байланышы болсо, ошолор аркылуу өзүнүн карьерасын жасаса, анда иштей албайт ал. Эч кандай жыйынтык бере албайт. Алардын ордуна карапайым балдарды алып келди. Региондордо жакшы результат берген. Ошондо гана өзгөрө баштады да. Ошол АКС, башка структуралар. Тиги 17-жылдагы Садыр Жапаровдун камалышында Текебаевдин камалышынын ар биринин өзүнүн окуясы бар болчу. Сиз ал мындай мыйзам ченемдүүлүк көрүнүш катары айтып атасыз азырчы. Бирок ошол жылы биз президенттик шайлоонун алдында турганбыз да. Анан кийин ошо УКМК Атамбаевга бир курал болуп берип, КСДПдан чыга турган талапкерге талааны тазалап берди да, чынын айткандачы. Тиги Садыр Жапаров деле, Текебаев деле эгер талапкер катары чыкса, анда Сооронбай Жээнбековго татыктуу атаандаш болушмагалар делечи. Анан ошо курал болуп калдык дегенди моюнга аласызбы, албайсызбы УКМКда? Биз өз милдетибизди аткарып аттык. Эгерде колуңда соттун чечими болсо, камалсың деген, сен ошол милдетиңди аткарасыңбы, же болбосо саясат жөнүндө ойлоносуңбу? Бирок именно сиздер саясатташып кетти деген эме көп болду го. Ошол учурда мен өз милдетимди аткарбасам, анда мен арыз жазып кетишим керек эле. Мен үчүн Садыр Жапаров саясатчы эмес болчу. Мен үчүн Садыр Жапаров бирөөнүн тапшырмасы менен Кыргызстанга кирип келген адам болчу. Өзүнүн максаттарын ишке ашырган. Бул бир. Экинчиси, күнөөсү аныкталган соттун чечими бар болчу. Текебаев боюнча. Мисалы, Текебаев мен үчүн президенттик кызматка талапкер эмес болчу ал учурда. УКМКнын иши боюнча, мисалы, козголгон иш бар болчу. Ошол иш менен биз ишти алып бардык. Мен бир милле мисал келтирейин. Ошол эле сотовый компаниялар боюнча. Карап көрсөк, коррупциядан көп экен ошол учурда. Налоговый инспекция, башка структуралар менен сүйлөшүп алып, ошол эле налогторду төлөгөн учурлар көп экен. Биз 16-17 жыл ошол сотовый компаниялардан эле төлөнбөгөн налогтордун баарын ачыкка чыгарып, иш козгоп, 20 миллион долларга жакын акчаны бюджетке отурдук. Мегакомду карай турган болсок, мисалы, 2009 жылы Мегаком компаниясы Максим Бакиевдин колунда турганда. Максим Бакиев колдон келишинче таза кирешесин азайтып, акчасын чыгарып турган кезде таза киреше 30 миллион доллар деп көрсөтүлгөн экен. Ошондон налогторун төлөгөн экен. Анан жыл сайын 2007 жылдан баштап бир 15-20% таза кирешеси көбөйүп турган экен. 2010 жылы бийлик алмашкандан кийин Мегаком компаниясынын таза кирешеси 2 эсе түшүп кетип атпайбы? 15 миллионго чыгып калат. Менде суроо жарат. Эмне үчүн 15 миллионго чыгып калат? Абоненттер азайган жок. Абоненттерди 15-20% көбөйүп атат. Чалуулар көбөйүп атат. Жанагындай ситуация кырдаал күчөт. Таза кирешеси 2 эсе. Анан көрсөтмөлөр болгондор андай. Эгерде мен ошолордун баарын тең буйтап качып айтпай келсем, анда мен кандай болот элем? Туура болот эле же туура эмеспи? Бул саясий куугунтукпу же болбосо Кыргызстанга пайда келтирген аракетпи? Андай нерселер көп болгондо. Ошол 3,5 миллиард
акчанын аркасында көптөгөн иштер бар да. Ошол эле урдоо, тоноо, коррупция, ГНС, ГТС деги. Эмне үчүн ал жөнүндө айтылбайт? Эмне үчүн бир гана ошол өзүңүздүн чыкпай атпайсыз? Эмне үчүн ошол бир гана саясий учурларды эске алышат да, мына куугунтук деп айтышат да. Эгерде анда иштебесек иштебей эле коюш керек да. Анда арызын жазып кетип калышың керек УКМКдан. Эгерде төрө калсаң жоопкерчилик мойнуңа алыш керек да, иштеш керек. Саясатчы болобу, саясатчы эмес болобу. Мен мисалы ошол эле Өбүрөк Чиркешев менен эч качан өйдөлдү болгон эмесмин. Абдан ар дайым саламыбыз түз болгон. Ошол окуяларга чейин мага да келип кеткен. Кабинетке келип сүйлөшкөнбүз. Эми убактысы келгенде ал сүйлөшүүнүн мазмунун дагы айтып берем. Эмне үчүн сөз болгон. Мисалы мен аны атайын саясатчы катары куугунтуктап же болбосо башка эч качан ойдо жок болчу. Бирок тилекке каршы байланышы бар экен. Мен аны ишти козгогондон кийин аянат чыгарганга аракет кылдым. Азыр көп учурларда ушул күч структуралардан бири байланышы ушулда ишти козгошот, акчасын алышат. Же болбосо жетекчиси саясий келишимге келет жана соодалашууга ишти жаап коюшат. Бирок ал папка тура берет да. Папка тура берет. Да. Папка тура берет, анан жана сазда отургандай эле элдин баары тең отура берет да. А эгерде таза иштейм, аягына чейин чыгарам десең, сен ушундай душман болуп калат экенсиң. Тилекке каршы. УКМКда бир нече жыл иштеген адам катары, жетектеген адам катары айтсаңыз, бизде Кыргызда 3 жолу бийлик алмашты. Бийлик мындай күч колдонуу жолу менен деп атам да. Күч колдонуу болбосо дагы элдик толкундоолордун жолу менен 2 жолу революция болду деп атабыз, 3-үчүсүн талашып тартышып атат. Азыр революция эмес, элдик толкундоо депчи. Ал эми башка кеп. Бирок 3 жолу ушундай жолго УКМК жол берип койду да, ушундай иш болушуначы. Эл тарабы башка кеп. УКМК 3 жолу бийликте турган адамдын кубулушуна жол берип койду. Бул УКМКнын кемчилиги катары, өзүнүн тикелей милдетин аткара албай атканы катары караш керекпи? УКМК эмнеге кайра революцияга жол берип атат? Мен мисалы 17-жылы УКМК тынч жана мыйзам чегинде бийлик алмашууна шарт түзүп берди. Эч кандай жана тополоңго жол берилген жок. Бул бир. Экинчиси, УКМКны мисалы ошол эле Бакиев бир убактысын карайлы. УКМКны кандай колдонушту? 60 саясатчы өлтүрүлгөн. Белгилүү адамдар. Президенттик аппарат башчысы Медет Садыркулов, Санатбаев, Сурабалдиев, журналисттер, Павлюк. Эми байкасаңар, көп учурларда ошол жерде УКМКнын кызматкерлерин колдонушкан. Ошол эле Сыргак Абдылдаев учурунда кол салганда УКМКнын балдарына тапшырма беришкен. Каякта таап бергиле. Анан кийин ОПГнын өкүлдөрү келип туруп бычак сайышкан. Эми бунун баары билебиз да барсы. Мына ошол жол менен колдонушкан да УКМК. Эгерде ошол жол менен колдонсо, жыйынтыгы кандай болот? Ошол эле сценарий болот. Азыр мисалы мына акыркы 3 жылда УКМКны кандай колдонушту? Врач коронавирус көбөйүп атат десе, УКМКнын кызматкерлерин апарып, ошо кечирим сот. Ошол милдетпи УКМКнын? Аягым эмне менен бүттү? Эгерде УКМКны өз саясий кызыкчылыгына колдонсо, аягы ушундай болот. Эгерде УКМКны ОПГга башкартып койсо, мына ушул жыйынтыкка келет. Эгерде УКМКга мүмкүнчүлүк берип, таза иштегенге, мыйзам чегинде иштегенге берсе, УКМК өз милдетин аткарат. Бул орган керек. Бул орган күчтүү болуш керек. Өмүр таржымалыңызга карасак, Абделин мырза, теги Сорос фондусунда иштептирсиз, анан эле Аскар Акаевдин ал кездеги президент, анын пресс катчысы болуп. Ортодо 5-6 жыл мындай мамлекеттик иштерден тыныгып алып, анан кайра эле президенттин, кайрадан Алмазбек Атамбаевдин жардамчысы болуп иштеп атасыз да. Бул кишилер менен каяктан таанышып калдыңыз? Кандайча командага келип калдыңыз? Мисалы Акаевден Атамбаевга кандайча өтүп калдыңыз? Мен тагдырыма ыраазымын. Мен ушул жашоодо жакшы устаттарга ээ болдум да. Учурунда студент кезинде Чынара Жакыпова, Чынар Шашена Жакыпова адам биринчи биздин билим берүү министри. Абдан мындай курч, акылдуу, акылман десек болот. Адам эле ошонун мектебинен өттүм.
5 жыл иш менен иштештим. Студент кезимде эле алган фонд соорусду. Ошол жерде журналисттер менен иштешип калдым. Журналисттер менен иштешип калдым, баягы журналисттерди колдоо, ошол гест телекомпанияларды колдоо боюнча проекттин башкарып калдым. Аны бүткөндөн кийин Helvetas швейцарлар менен иштешип кеттим проект боюнча. Нарын жергесинде иштедим. Чоң аталар ошо Нарындан болгондуктан ошо өзүмдүн чоң аталарым жериме кызмат өтөп келейин деп атайын барып 2,5 жыл ошол жерде жүрдүм. Профтехобразование системасын көтөрүп. Ошол жерде иштеп жүрсөм, бияка чакырып калышты. Мен Акаевтар менен эч кандай байланышым, мамилем деле жок эле. Көрсө ошо журналисттер менен жолугуп атып, главный редакторлор менен жолугуп атып, башка редактор менен жолугуп атып, ошол жерден сөз чыгыптыр, мен жакшы басма сөз катчы таппай атам десе, ошол жерде отурган мен менен мурун иштешкен башчылар, гезит телекомпанияны айтыптыр, ушундай бир жигит бар эле, чакырбайсыз деп. Анан келсем, ал киши күлүп айтып калды. Келсин деп айтыптыр, анан барсам Осмон Ибраимов, Осмон Ибраимович тосуп, анан кийин үйрөттү, азыр Аскар Акаевич менен жолугасыңар. Эртең жолугасыңар деп айтты да. Эртеси күнү түнү менен президент менен жолугушту экен, аябай толкундан. Көрсө жанагы эл аралык уюмдарда иштеп жүрүп, мындай костюм да жок экен. Анан бир жездеме барсам, ал костюмун берди. Бир жездеме барсам, ал болсо туфлисин берди. Анан ырымда бир галстук алып, койнок алып, эртеси күнү анан ошо кабинетке кирип барсам, мага мындай бир чоң кабинет катары көрдү, кийин болсо андай деле чоң эмес экен. Карасам, Аскар Акаевич тура калып эле чуркап кел деди мени көздөй. Анан мен дагы чуркап алдым, чуркап анан ортосуна жеткенде кол алышып. Анан бир гана нерсе, ошол балам кандайсың деген сөз менен мени аябай жибитти да. Себеби баягы жаш кезде жетим өсүп калдык да. Жетим өсүп калганда анан кийин ошо балам кандайсың деген сөз аябай эритет экен жанды. Эритип ийди, анан кийин сиз өзүңүз кандайсыз деп жооп берип атпайбы десем эле күлүп ийди. Жакшы, анан бир 40 мүнөттөй сүйлөшүп, элдин жашоосун, ошо айылдарда кандай жашап атат, өзүңүн оюң кандай, ошол журналистика тармагында кандай элге ошо маалымат таратсак болот, кандай элдин муктаждыгын билсек болот деген суроолорго жооп бердик. Ошо менен эле келишип калдык, анан кийин 3 күндөн кийин катчысы болуп калдым. Атамбаев боюнча ситуация, мен дагы бир айтып кете тургунча, Аскар Акаевичке мен абдан ыраазымын. Көп жакшы жерлерин үйрөндүм. Саясатта өзгөчө, дипломатияда ыкмаларды, ошол илимий негизде чечим кабыл алууну үйрөттү да. Баарыбызга үйрөттү ошо иштеген киши. Атамбаев жөнүндө айтсак, Алмаз Шаршенович боюнча. Алмаз Шаршенович баягы биздин өйдөкү зонадан, коңшу айылдан болот. 2011 жылга чейин билчүбүз бири-бирибизди. Бирок мындай жакын мамилебиз жок болчу. Андан кийин 2011 жылы президенттикке аттанганда штаб түзүп калды. Анан ошо бир айылда аксакалдын тоюнда ошо жерде кызмат кылып жүрсөк, ал киши келип калды. Анан көрүп калып эле сен эмне кылып атасың деп, мен ал жакта дүйнөлүк банкта консультант болуп жүрдүм эле. Ошол жерде иштеп жүрөм десем, сен кел мага жардам бер деп. Анан кийин ошол штабына келип калдым. Штабына келгенден кийин жакшы натыйжага жетиштик. Андан кийин ошол штаб бүткөндөн кийин өзү сунуштап калды. Кел, мага жардамчы керек. Билимдүү, илимдүү, жазганды билген киши керек деп. Анан ошол бойдон иштешип калдык. Бир жылдан кийин аппаратынын бөлүмүнүн жетекчиси кылды. Дагы бир жылдан кийин кеңешчиси кылды. Меники эң негизгиси ошо талдоо материалдарды, спичрайтердардын группасын даярдап берчүмүн. Андан кийин эле ошо 14-жыл жанагы сунуш болду. УКМКга барып, аяктын кичине потенциалын көтөрүш керек деп, ошойдон УКМКга кетип калдым. Сооронбай Жээнбеков менен Атамбаевдин ортосундагы тирешим коомчулукка белгилүү болуп баштагандан кийин, ал ошо Атамбаевди сатпаган адамдардын баарын кызматтан кетирди. Кызматтан кетирип эле тим болбой, бир нечесин ар түрдүү себептер менен абакка отургузуп койду. Бул Кулматовду, Албек Ибраимов, Сапар Исаков дегендердичи, ар биринин өзүнүн окуясы бар да. Сизди ошо жумуштан кеткен боюнча тийишкен жок да. Бул УКМКнын жетекчисинин колунда компроматтар бар деген сөзбү, же Жээнбеков тарап болуп кеттиңизби сиз? Бир нерсени айта алам.
УКМКнын төрагасынын колунда эмес, эсинде көп нерсе бар. Аны компроматта атауга болбойт. Себеби бул маалымат. Бул биринчиси. Экинчиси, куугунтукка алыш үчүн негиз болуш керек. Негиз табылышкан жок. Опунбаев аябай аракет кылды. Эң артында эчтеке таппагандыктан күчкө салып Кыргызстанда чыгып кет деп мажбурлашты. Бирок мен анда жооп бердим. Эгерде эмне болсо дагы күч колдонсоңар мен Кыргызстанда калам. Мен Кыргызстандан чыкпайм. Мен Кыргызстандан башка мен үчүн жер жок. Мен сөөгүм, мен чоң аталардын сөөгү ушул жерде жатат. Мен де сөөгүм ушул жерде калат. Ошондон кийин башка аракет кыла алышкан жок. Өзгөчө катуу кысым 19-жылы баягы Кой Таш окуясынан кийин болду. Катуу кысым болду. Бирок колунан эчтеке келген жок. Сиз 3 президент менен иштештиңиз да. Тикелей мындай жакындан иштештиңиз. Акаев, Атамбаев, Жээнбеков да, алардын экөө бийликтен куулду. Эмне каталарды кетирди деп ойлойсуздар? Мындай эң өзөктүү катасы эмне болду алардын? Садыр Жапаров, сиз жана 63 жаран азыр жарышабыз деп атасыңар, шайлоо жарышына катышкан жатасыздар. Анан ошо кийинки келе турчу адам эмнени кайталабаш керек? Эң негизгиси ошо саясий элитанын кызыкчылыгын көздөп, элдин кызыкчылыгын унутуп калып атат да. Балян бар ошондо. Кандай президент келбесин, ошол элита менен иштешсем, мен бийликте калып калам деген сөз болуп атат. Бирок башкача да. Эгерде президент элдин кызыкчылыгын көздөсө, эч кандай элита ал президент менен эчтеке кыла албайт, аркасында эл турса. Ошо элитанын кызыкчылыгы элдин кызыкчылыгы менен каршы чыгып атпайбы? Бири-бирине каршы чыгып атпайбы? Эгерде сен элитанын кызыкчылыгын көздөсөң, сен кыргыз элинин кызыкчылыгын унутуп калып атпайсыңбы? Каршы чыгып атпайсыңбы? Себеби алар кыргыз элинин ырыскысын жеген адамдар да. Ырыскысын жеген элита болуп атпайбы? Кеп ошондо. Ошол эле Акаевдин жанында жүргөн элита, мына азыркы бийликтин жанында жүр. Өзүңөр көрүп атасыңар да. Ал элита дагы бир жолу белгилеп кетейин, колунда бардык ресурстардын баарын топтоп алган. Бардык ресурс. Азыр мисалы Кыргызстанда кирген товарлардын баары тең бүт ошолордун компаниялары. Азыр бир дагы жаран колунан мисалы акча топтоп ошол Кыргызстанга импорт менен бирдеме киргизем десе кире албайт. Эртең иш козгойт же болбосо бандиттер келет дагы бирдеме кылат. Киргизе албайт. Себеби анын баары тең менчиктеп алышкан да, устукканда бөлүп алышкан. Мисалы бирдеме сатайын десе дагы саттырбайт. Канча ошол эле фермерлер, башкалар өндүрөт, бирок сата албайт, шарт түзүлбөйт. Ортомчу компаниялар ошол элитанын компаниялары. Алар тыйынга сатып алат да, андан кийин сыртка чыгарып миллиондогон пайда көрүп атпайбы? Ошол бузулган айлампаны кантип жоёбуз? Келишимге келбеш керек, сделкага келбеш керек. Биздин саясатчылардын эң чоң кемчилиги, катасы ошол болуп атпайбы? Мен азыр көрүп атпаймынбы, азыр жаңы бийликте ошол жолго чыга албадыбы? Мени шайлап бергиле, менин конституциямды өткөзүп бергиле, мен парламентте партиямды алып келип бергиле, талапкерлеримди колдоп койгула, мен силерге мындай кылам. Бүттү. Эч кандай өнүгүү болбойт. Дагы 5 жыл отурабыз. Же болбосо кайра кыргыз эли кан төгүп өзүнүн эгемендүүлүгүн кайра булардын колунан жууп чыгыш керек да, сактап калыш керек. Баягыны карасам, бир депутат айтып атат да, ошол Сегизбаев кирип келгенде баары башын жерге салып, анан ошо парламентке орой сүйлөчү депчи. 15-16 жылдары төрага алып тургандачы. Эми мүмкүн кечирим сураш керек, бирок кечирим сурагым келбейт да. УКМКда отурганда көп маалыматтар бар да, ошол эле депутаттар жөнүндө. Анан кийин бир 120-нын 80-и ким экенин билип турсаң, көбү ошол наркотрафикте аралашып жүрсө, контрабандада аралашып жүрсө, ошол жана элдин ырыскысын жеген депутаттар отурса, жада калса эми ыплас нерсе, ОПГ менен аралашып, мындай жаман нерселерге аралашкан адамдар турса, аларды мындай сый урмат менен мамиле кыла албайт экенсиң да. Ошондуктан мүмкүн орой көрүнгөндүр, бирок алдыңга трибунага чыкканда ошол депутаттарды көрүп, кээ бир учурларда иренжейсиң да, иренжейсиң. Ушундайга барган адамдар барбы деп. Ал маалыматты эми убактысы келет. Ар бир депутат жөнүндө, ар бир ошол жерде иштеген, отурган
инсан жөнүндө элдер деле түшүнөт чыгар, билет чыгар. Бирок ошо оройчулугум, мындай кескин катуу сүйлөгөнүм ошондон болгон. Ошондон улам дейсизби? Банги трафигин көзөмөлдөө, проституцияны көзөмөлдөө бул иште ал нерсени жашыруу болуп калбайбы? Сиздердин колуңуздарда маалымат бар? Алар депутат. Мына мисалы ошол эле баңгизатты күрөшүү боюнча. Биз иштеп атканда бир жолу 300 килограмм героин менен кармадык. 300 килограмм. Экинчи жолу 150 килограмм героин менен кармадык. Башкача айтканда бир эки трафикти ар бирөө бөлүшүп алганда ошол эки трафикти бууганга аракет кылдык. Кийинчерээк андай жыйынтык болгон жокму мен билбейм. Бирок эң чоң кармалуулар биздин учурда болду да. Ошол эле мисалы контрабанда боюнча жана айтып кетпедимби? Контрабанданы колдон келишинче кыскартганга аракет кылдык, бюджетке толтурганга аракет кылдык. Иш көп жүрдү. Бирок тилекке каршы анын жөнүндө мүмкүн азыр айтышат, сен айткан жоксуң учурунда депчи. Мактангым келген жок. Бул мактанып турган нерсе эмес. Эгерде таптакыр эле контрабанда жок болсо мактансаң болот. А эгерде ошол контрабанда менен күрөшүп, бирок натыйжасы жарым-жартылай болсо эмнеси менен мактанасың? Азыр эгерде ошону аягына чейин чыгарса, баарыбыздан кубанат элек, бирок мен ойлойм, чыгарбастан тескерисинче көбөйөт да азыр. Контрабандасы да көбөйөт, башка нерсеси да көбөйөт. Байдан бери аябай көп жылдан бери чогулуп калган суроолор менен сизди кыйнадык, жакшы эле. Маегибизде бир жагымдуу нотада жыйынтыктайлы деп атам. Өзүңүз жөнүндө, үй бүлөңүз жөнүндө, жеңебиз жөнүндө сүйлөп берсеңиз. Эми баарыбыздын эле айылда чоңойдук. Бишкек шаарында төрөлдүк. Бирок ошол Кой Таш айылында мектепти бүттүк. Бешүнгө айылында кийинчерээк мектепти окудум. Ошол совет доорунда чоңойдук. Мен ошо мугалимдериме мектепте окуган учурда мугалимдериме, устаттарыма абдан ыраазычылыгын билдиргизем. Көбү жергиликтүү мугалимдер, биздин кыргыз мугалимдер. Бирок көбү билесиңер Кой Таштын жанында жана войсковой часть бар эмеспи? Ошол жерге жаш офицерлер келгенде ошолордун келинчектери МГУну бүткөн, ГИМОну бүткөн, күчтүү мугалимдер келип сабак беришкен. Ошол база түзүп берди да бизге. База түзүп берди. Кийин эч жерден кыйналган жокпуз, окудук. Кийин болсо көп айтып атпайбы, бул агроном айыл чарба тармагында депчи. Менин атам агроном болгон. Анан школду бүтүп атканда атам катуу ооруп калып, баспай калды. Анан бир жылда өзүм бактым. Өзүм багып, өзүм карап, кийин каза болуп калды ошо 90-жылы. Анан атам агроном болгондон кийин эмнегедир атамды жоготкондон кийин ошо атамдын жолун баскым келди да. Көп сунуштар болгон, башка факультетке бар, мектепти жакшы бүткөндөн кийин ошол ИСФАКка бар, ЮРФАКка бар, ал жакта мода болуп турган учур. Бирок мен эмнегедир ошо атамдын жолун баскым келди, атам баскан жерди, атам отурган аудиторияда отургум келди. Анан атам окуткан мугалимдер окутсун дедим. Кийин ошол институтта окуп жүргөндө ошол бар ишке ашты. Ошол профессорлор Сухин, башка профессорлор окуганда чымын учуп жүргөнү угулчу да. 200-300 бала отурат, анан биринчи ким бар ким жок деп перекличка кылып атканда Сегизбаев, ай сен кеңештин баласы эмессиң деп эметкенде атамды көргөндөй сезим болгон да. Ал институтта ийгиликтүү бүттү, кийин башка институттарда ийгиликтүү бүттү. Анан иш жолунда мен айтып атам да, бир жолу жакшы устаттарга туш болдум, алардан көп тажрыйба алдым. Эми үй бүлө жөнүндө айтсак, келинчегим ар дайым колдоп жүрөт, жардам берип жүрөт. 3 балабыз бар. Кудайга шүгүр. Балдар чоңоюп калышты. Алды школду бүтөйүн деп калышты. Арты болсо ошо школдун баштапкы класстарында окуп жүрөт. Жакшы бардыгы. Колдоп атышат азыр. Жакшы. Сизге ыраазычылык билдиребиз, Абдил мырза. Келип ушунча убакыт аябай көпкө чейин эч нерсени жашырбай, көп нерсени сүйлөп бердиңиз. Рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Студиябызда бүгүн конокто УКМКнын мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаев болду. Кийинки көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.